Саид ибн Муалли деген сахаба. Саид ибн Муалли марра бин наби саллаллаху, пайгамбар менин жанымдан өтүп барды дейт. Элестетиң, бир сахаба, ва ана усалли, бул адам намаз окуп атыптыр. Намаз окуп жатса, пайгамбар жанымдан өтүп баратты. Фадаани, э Саид, бери кел деди. Намаз окуп жаткан Саидке пайгамбар: «О Саид, менин жаныма кел», — деди. Фалам ати, мен келбедим дейт. Хатта саллайту сумма атайт. Намазымды бүтүрүп, анан кийин келдим. Фақала ма манака ан татияни? Э, неге мен чакырсам келбедиң деди пайгамбар. Фақулту кунту усалли я Расулаллах. Намазда элем. Сиз чакырсаңыз да, мен намазда элем, ошондуктан келбедим дедим. Фақала алам якулилlah, Аллах Курани Каримде мындай деген эмеспи? Анфал сүрөсү, 24-аят. Я аюхаллазина аману, о Алланын барлыгына ыйман келтирген бенделер, истажибу лиллах, Аллага жооп бергиле, расул, пайгамбарга жооп бергиле, иза даакум, силерди чакырганда, Аллах жана пайгамбар чакырганда тез жооп бергиле. Намазыңбы, башкаңбы, Аллах менен пайгамбардын чакырыгына жооп бергиле. О ыйман келтирген пенделер, силерге жашоо бере турган нерсеге. Пайгамбар эмнеге чакырат? Хидаят, жашоодогу бактылуулукка чакырат. Пайгамбар чакырган кезде, Аллах чакырган кезде жооп бергиле деген аятты билбейсиңби деди. Андан кийин: «Эй Саид, сага Курандагы эң улуу сүрөнү үйрөтөйүнбү? Мечиттен чыга элек кезиңде, мечиттен чыкканга чейин сага Курандагы эң улуу сүрөнү үйрөтөйүнбү?» — деди. Бир аздан кийин пайгамбар жөнөп калды. Пайгамбар мечиттен чыгуу үчүн, пайгамбар: «Я Расулаллах, мага сиз эң улуу, Курандагы эң улуу сүрөнү үйрөтөм дедиңиз эле го» десем дейт, пайгамбар: «Альхамдулиллахи роббил аламин ар рахманир рахим». Пайгамбар окуп берди дейт. Масани, бул жети аяттан турган, дайым эки жолу, төрт жолу кайталана турган ал масани деген эки жолу, экиден көп кайталануучуну айтат. Вал Куранил азим, Курандын эң улуу сүрөсү, пайгамбарга берилген, үммөткө берилген Курандагы эң улуу сүрө кайсы сүрө экен? Эң улуу аят — аят ал курси, эң улуу сүрө — Фатиха сүрөсү.